bol kalmak, je tap takır kolun jogotmok. Altın şürek bolso uşunçalık bir acayip jasalgan, tagıraak aytkanda jaratılgan. Al toktoosuz milyon jolu kanatın kaksa da hech kaçan özünün taramıştarına ziyan keltirbeyt. Uşul kichinekey çimçik tolk jetişilgen sistema menen kamsız bolgon jerde uçup jürgön aparat sıyaktuulardın biri bolup esептелет. Bul jaratuuçunun dağ bir keremeti. Reaktivtüü samolyotlarının bir kançası köpçülük uçurlarda bu degen latın tamgasına okşop uçuşat. Antip uçunun albette ötü manilu jana gerektüü sebepleri bar. Top bolup uçkan samolyotlarının ar biri uçup bara jatkanda özünün artında kanatlarının jardamı menen abanı sürüp ketet. Natijada artta kelatkan samolyotko aba agımının karşılığın azайткан болот. Демек артындагы самолеттун энергиясын үнөмдөөгө шарт түзүлөт. Ошентип күйүүчү майды 25% үнөмдөшөт. Ушундай акылмандуулукту келген куштар аябай жакшы билишет. Бирок негедир кайдан билет таң каласың. Себеби аларда реактивдүү самолеттор сыяктуу эле V тамгасына окшоп учушат. Ар бир куш өзүнүн алдына учуп бараткандар түзгөн аба сүрлүүсүн толук пайдаланышат. Жана ошондой эле алдында баратканга кыйыныраак болгондуктан кезек-кезеги менен өз ара алмашып турушат. Ушул жерден жакшылап көңүл буруп карасак, таң калыштуу кереметти байкайбыз. Себеби V тамгасына окшоп учушса, самолеттун учуусуна кеткен чыгымды үнөмдөөгө боло тургандыгын бир канча инженерлик эсептөөлөрдүн натыйжасында азыркы күндө гана араң билдик. Эгерде адамдар эми билген болсо, келген куштар мындай илимий эсептөөлөрдү кайдан билишет? Алар кантип бири-биринин ортосунда тартиптүүлүктү сакташат? Ар бир куш учуп бара жаткан катардагы өз ордун кайдан билет? Şunday sorulardın bağırı bizdi jaraluunun akikatına baruğa argası kılap. Bağırınan uluk jaratuuçu tiru jandıktardın dene tüzülüşünün en son kılıp jaratkan. Alarga özünün jaşasında gerektüü nerselerdi ötö jakşı paydalana turgan kılıp jöndömdüülüktör menen koşo jaratkan. Kelgin kuştardın energiyanı ünömdöösünün dagı bir türü bar. Kanatın kakkan uçurda artında kanatın kıymılının bağıtına jaraşa aba ağımı jarılıp sürülüp kalat. Artındagı kuşka jeңил болушу үчүн al da ошондой эле калыпта kanatın kagat. Ошентип uçu jeңил болушу үчүн баары kanatların birdey kıymıldatışat. Ar bir kuş özünün altında baratkan kuştun kanatının kagusuna karap jürüt. Bir kança tatal jana баары birdey uçkan kuştardın ukmuştay mundai kıymılın көрүп турган кимди болбосун таң калтырбай койбойт. Алар үстүлөрүндө канаттарын жайган жана жыйган абалда учуп жүргөн куштарды көрүшпөдүбү? Ал куштарды жалгыз Рахман гана асманда кармап турат. Албетте, ал бардык нерсени көрүп туруучу. Дагы бир нерсе мисалы, келген куштар өздөрүнүн бара турган жерлерин бир канча чакырым алыс туруп, ал жактын багытын кантип билишет? Окумуштуу орнитологтор бул суроого жооп издешип, жыйынтыгында дагы бир жаратуунун кереметине жолугушту. Учуунун багытын эң жакшы аныктоочу чеберлер ак турналар болуп эсептелет. Ар жылы ак турналар бир канча километр жолду басып өтүшөт. Алар Африкадан ортосунда жер ортолук деңизде басып өтүп Европага келишет. Бирок Европанын тышкы көрүнүшү жыл мезгилинин өзгөрүшүнө жараша толук өзгөргөн болот. Жердин бетин жашыл чөптөр басып калган болот.
Андай болгон болса, ак турналар бир канча чакырым алыстыктагы жолду кантип табышат? Көрсө ак турналардын денесинде жердин магнит таласын сезүүчү мүмкүнчүлүгү бар экенин изилдөөлөр аныктады. Куштардын мындай сыпаты магнит таласынын сызыгын эч жаңылбай, туп-туура багытты көрсөтө турган табигый компас сыяктуу. Ушундай ички компастын жардамы менен ак турналар бир канча чакырым аралыктагы жолду адашпастан басып өтөт жана бир жыл мурдагы уясын туп-туура таап келет. Аскердик самолеттор болсо, өздөрүнүн багыттарынын координаттарын билүү үчүн бир канча электрондук эсептөөчү куралдарды колдонушат. Ошол эле учурда ушул самолеттор сыяктуу учуп бир канча аралыкты басып өткөн ак турналар булуттардын арасында жүрсө да, эч кандай эсептөөчү куралдардын жардамысыз эле өздөрүнүн багыттарынан таптакыр жаңылышпайт. Бир канча миң метр бийиктикте аба катмары суйла баштайт. Кычкылтек азая баштайт. Ошондуктан учкучтар дем алууга мүмкүнчүлүк берүүчү кычкылтек маскаларын кийүүгө аргасыз болушат. Андай болгон болсо, эмне үчүн ак кагаздар эч нерсе колдонушпайт? Көрсө алардын өзгөчө жаратылган дем алуу системалары бир канча метр бийиктикте да дем алууга мүмкүнчүлүк бере алат экен. Андан сырткары таң калыштуу келбетте жасалган дене түзүлүшү минус 50 градуска жеткен сууктан да сактоого жөндөмдүү. Алардын дене түзүлүшүнүн технологиясы ушунчалык жакшы ойлонуп жасалган. Аскер самолеттордун учкучтары да кызыгышат. Ак кагаздар бир канча километр аралыкты учуп өтүшөт. Түндүк уюлга жакын жерден баштап, Мексика куюмуна чейин. Алар да таң калыштуу мүнөздө турналарга окшош учуу багытын аныктоочу системалар менен камсыз болушкан. Ар бир каздын денесинде нурданууга жараша багытты аныктоочу магнит таласын сезүүчү органдар бар. Бир канча алыстыктагы аралык да аларды жолдон адаштыра албайт. Демек булардын денесине магнит таласын сезүүчү органдарды ким киргизген? Албетте, мындай сезимтал сезүүчү система кокустуктан пайда болуп калышы мүмкүн эмес. Талассыз ушул келген куштарга таандык өзгөчөлүктөр эч кемчилдиксиз жараткан Аллахтын чеберчилигиндеги дагы бир кереметтин күбөсү. Келген куштардын дагы бир ажайып керемети күн баткандан кийин байкалат. Көрсө түндөсү учкан келген куштар өздөрүнүн багыттарын жылдыздар аркылуу аныкташат экен. Карасаңыздар, чын эле таң калыштуу керемет эмеспи? Асманда жалтыраган жылдыздар толтура. Аларды карап багытты аныктоо кыйын болсо керек. Кайсыл бир мезгилде ушундай эле методду адамдар да колдонушкан. Бул компасты ойлоп тапканга чейин болуучу. Моряктар жылдыздардын жайгашуу бурчтарын эсептөө аркылуу корабльдердин багытын аныкташчу. Бир гана адамдар жылдыздар картасын колдонушкан болуучу. Бирок адамдар, өзүңүздөр жакшы билесиздер, баарына мурда акылга ээ болуп эсептелишет. А куштардын бирөөсүндө да жылдыздар картасы жок. Алар аны таптакыр окушкан да жок. Ошондой болсо да, мындай кичинекей чымчыктар кандайдыр бир таң калыштуу мүнөздө жылдыздардын ээлеген ордуларын жана кантип учуу багытын аныктоону да жакшы билишет. Эч качан жаңылышпайт. Жүргүзүлгөн изилдөөлөр көрсөткөндөй,
жаңы эле жумурткадан чыккан балапандар да жылдыздардын ордуларын билишет экен. Анда мындай билүүнү балапандар пайда болгонго чейин аларга ким берди? Куштардын бул жердеги керемети төмөнкүчө. Алар жаңы пайда болгондон баштап эле миңдеген жылдыздардын арасынан өздөрүнүн багытын аныктоого боло турган жылдызды таанышат жана